трансформацияма сизеси бүтүрүлдү. Ийм утурабыз бучка. Баткен районунда турак жай үчүн жерге муктаж 14 миңден ашуун жаран бар. Аларга жер тилкесин берүүнү тездетүү максатында өкмөт тарабынан 1000 гектардан ашуун жер аянты калктуу конуштар категориясына которулуп берилген. Тилекке каршы трансформацияланган жер тилкелери ушул убакытка чейин бөлүнүп берилген эмес. Мындан улам облус башчысы, район акимдери, айыл аймак башчылары жана айылдык кеңештин төрагалары үчүн чукул жыйын өттү. Ырас алтактан элге бөлүп бербейсиңерби? Ушунда пропотасыңар бүт бөлүп бериштер да. Эртеге биз эмне болот дегенде, эртеге эмне болот дегенде болсоңор, анда жумуш тапшырыш керек. Анда элдин оюн, максатын, элди бир жакшы жака мындай жашоо шартын жогорулатабы деген силердин максатыңар жок анда. Облыс башчысы көйгөйлөрдү чечүүдө жеринде аракеттер ыкчам көрүлбөй жатканын кошумчалап, эгерде кайсы бир жетекчи өз ишин жогорку деңгээлде натыйжалуу аткара албаса, элди кыйнабай кызмат ордун тапшырып кетүүнү талап кылды. Мындан сырткары ички жана сырткы инвесторлорду тартуу жана жергиликтүү калктуу жумуш орундары менен камсыз кылуу маселеси каралды. Бул багытта айыл аймак башчыларына, аким мэрлерге иш аракеттерди активдүү жүргүзүү боюнча тапшырмаларды берди. Жанатан бери айтылатуу болсун деп бизге бирдеме инвестицияны алып кел, сүйлөш, аны менен иштеш, андан араанын тугун коргоп, иштегенге шарт түзүп берди. Ошон үчүн сизде кичине мындай чечкиндүү жоопкерчиликтүү кадамыңыз болуш керек. Башыңызды сайышыңыз керек ушул. Сиз элдин милдетин алдыңыз да ушул элге кичине кызмат кылып элдин бир көйгөйүн чечип берейин деп. Жыйындын жүрүшүндө сентябрь айынын соңуна чейин трансформацияланган жерлерди максаттуу жана туура элге бөлүштүрүп берүү тапшырмасы коюлду. Ага кошумча эле сугат суу, таза суу курулушу токтоп калган социалдык объекттер, кышка карата даярдыктардын жүрүшү тууралуу сөз болду. Айжан Аташтанова, Медербек Айдыралы уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Бул сиздин жумушуңар. Силер дегенлерди чечип турган. Тездетип. Ошон үчүн жана айтканым, иш план түзүш керек.